Ал жерде бүгүнкү күндө жанагындай жайыттар законуна жана жер кодексине өзгөрүүлөр киргизиштин бүгүнкү күндө эч кандай кажети жок. Ошол өзгөрүүлөр киргизген максаттардын баарын бүгүнкү күндөгү мыйзам системасы, ушул системасынын ичинде эле баардыгын чечсе болот. Ошондуктан ал жактагы болуп аткан өзгөрүүлөр жөн эле жанагы бүгүнкү күндө биздин конституция боюнча биздин суверенитетибизди жана биздин экономикалык коопсуздугубузду камдаш үчүн конституцияга ошондой эме киргизилген да, чектөө. Жайыттар менен токойлорду эч качан менчиктештирүүгө мүмкүн эмес деген, ошондой чекит коюлган. Себеби деген мындай ошол Кыргызстан бүт жерлеринин бар жокторуну жаратылыш байлыктардын баардыгын менчиктештирип ала турган күчтөр бар. Ошого чектөө коюлган да. Ошондуктан мен бул эмеге айтып атканым, азыркы киргизип аткан эмелер, мындайча айтканда, бул рейдерский захваттын эле механизмдери да, бирок бул жанагы стратегический деңгээлдеги болуп аткан рейдерский эмелер да, бүгүнкү эртеңки күнгө байланыштуу эмес, узак мөөнөттөгү рейдерский, мындайча айтканда, механизмдер.